Окуй келсек, каза келсек, ар бир сандын өзүнчө бизге айтып турган баяны бар, анан аяны бар. Жана ошондой эле өзүнө мүнөздүү болгон бир сырдуулук бар. Ошонун түйүнүн чече билүү эгер бизге жол ачылган болсо, биз анда көп болжого ээ болот экенбиз кесиптеш. Бул илим, бул нумерология, сан илими арасында көп учурда дал келүүлөр бар. Узап бараткан жылда дагы бул тармактын адистери өздөрүнүн божомолун айтышкан. Демек биз алдыдагы убакытта узап бараткан жылга азыраак кайрылып, анан келе жаткан жылыбызда бизди эмнелер күтөт, эмнелерди эске алышыбыз керек, Мына ушул адистердин кеңешине кулак салалы. Биздин студиябыздын мейманы бул илим менен 10 жылдан бери иштеп келет. Атайын Индиядан мыкты адистерден окуп билим алган. Студияда мейманда Акбар Санчоро. Саламатсызбы, Акбар? Кош келипсиз. Рахмат. Келиңиз, жогоруда сөз болгондой эле ушул сандын сырларын чечүүгө аракет кылалы. Мына 2022-жыл келип атканда дагы албетте сиздердин бир маалыматыңыздарга, сиздердин бир божомолуңуздарга кайрылганбыз да. Алгач ушул 2022-жылга кыскача токтолуп койбойлубу? Божомолдор канчалык деңгээлде туура келди? Кыскача башында айта кете турган болсок, бул Санхья Шастра деген илим, санскрит тилинен которгондо бул сано эсептөө деген маанини билдирет. Негизи эле сандар биздин жашообузда мындай ар бир күнүмдүк турмушубузда көп кездешет. Мисалы 2022-жылды ала турган болсок, ал жерден жалпысынан 6 саны чыккан. Бул чыгармачылыкка байланыштуу, үй бүлөгө, чыгармачылыкка байланыштуу окуялар мындай көп кездешет. Андан сырткары Юпитер планетасы бул өтө жакшы эмес абалда болгон 2022-де. Юпитер бул жалпысынан байлыкты, финансы, акча каражатты билдирет. Биз байкашыбызга караганда ушул дүйнөлүк валюта жагынан мисалы бир топ кыйынчылыктар болду, акча каражат жагынан. Ушуну айтсак болот. Ал эми салыштырмалуу 2023-жылы сандык маанисинде 7 саны чыгат. 7 саны бул истина, акыйкат, чындык дегенди билдирет. Башкача айтканда, буга чейинки болгон бир бүдөмүк иштер болсо, же адам өзүнүн ким экенин билбей жүрсө, кайсы бир таланттарын ача албай жүргөн болсо, 2023-жылы ушул акыйкатты адам жолуктура алат да. Мисалы таланттар ачылышы мүмкүн. Анан 7 саны көбүнчөсү бул илим менен тыгыз байланышта. Биз алтыны чыгармачылык деп айтпадыкпы? 7 саны бул илимдин саны. Ошол эле нумерология болобу, астрология болобу, психология, философия, деги эле духовный, руханий илимдердин баары тең бул 7 санынын таасиринде турат. Ошол себептен балким буга чейин эч кандай Кудайга ишенбеген же илимге кызыкпаган адамдарда дагы 7 санынын таасиринин астында кайсы бир деңгээлде кызыгуу, башкасы болбосо дагы ушу кызыгуу болушу мүмкүн да. Же болбосо илимий ачылыштар көп болушу мүмкүн. Мисалы китеп жазган, бир нерсени изилдеген, китеп жазган адамдар үчүн эң жакшы жылдардын бири. Жакшы, ал эми ушул 2023 деген санды эсептеп, адам өзүнүн туулган жылын дагы кошкондо мындай дагы бир башкача кеңештер айтылышы мүмкүнбү? Туура, бул эми азыр биз 2023 деп жалпы жылдын энергиясын айттык. Ар бир адам үчүн жыл ар башкача таасир берет да. Ал үчүн негизи бир топ жагынан караган туура болот. Транзиттер, график дегендер бар. Бирок алар татаал техникалар, убакытты көп талап кылынат. Ал эми жеңил мындай көрөрмандар өздөрү үчүн оңой эсептеп ала турган бул персональный год, жеке жыл деп которулат. Ошол метод бар. Мисалы, адам өзүнүн туулган күнүн алат, ага өзүнүн туулган айын кошот, жана өзүнүн жылынын ордуна 2023-жылды кошуш керек. Анткени бизге 2023-жылдын мындайча айтканда 2023-жыл керек болуп атат да. Келесі мен кошуп көрөбөймүнбү? Биз мисал катары, мисал сиздикин алып көрсөк болот. Жылымды кошоюнбу? Туулган жылын гана кошуш керек, 2023-жылды алабыз. Адам өзүнүн туулган күнүн. 2023 кошу туулган айыңыз.
Айым? Үчүнчү ай март болсо ага туулган күндү кошобуз. Билесиң туулган күн? Башында 2 сандан турган сан чыгат, биз аны 1 санга чейин кыскартып барабыз. Мисалы 14 болсо 1 жана 4 5 сан болот. Эгер 11 болсо 1 1 2 болот. Меники мындай болду. Сиздики анда 6 саны чыгат. Эми ушунун ар бир 1ден 9га чейинки санын өзүнчө маанилери бар. Ошого токтолуп көрөлү анда. Мисалы кимдикинде 1 саны чыкса, бул начало, бир нерсенин башталышы, жаңы жашоонун башталышы, башат дейт турбайбыз. жаңы иштин, мисалы, деги эле адам жашоосуна жаңылануу кирет. Адамдын максаты ошол жаңыланууга ачык болуш керек, кабыл алыш керек. Кимдикинде 2 саны чыкса, бул үй бүлөгө байланыштуу жыл. Жаштар үчүн таанышуу, мисалы, үйлөнүү, же болбосо балалуу болуу, мисалы, деги эле үй бүлөгө байланыштуу жыл болуп саналат. Эң бактылуу, эң ийгиликтүү жыл бул 3 саны. Кимдикинде 3 саны чыкса, бардык жашоосунун бардык жагында ийгилик коштойт. 4 саны карьера, жумушту билдирет. Карьера жагынан өсүш болушу мүмкүн, же өзү көңүлүндөгүдөй жумушка кабылышы мүмкүн, жана башка. 5 саны бул өзгөрүүлөрдү билдирет, жана жол, мисалы, алыска жолго чыкса болот, саякаттаса болот. 6 саны чыкса, мисалы, биздин мисалдагыдай да, 6 саны чыкса, бул дагы үй бүлөгө байланыштуу жыл. Таанышуу, үй бүлө куруу, же ушундай бир маанилүү окуялар болот. 7 саны болсо, биз жылга башында мындай мүнөздөмө берип кеттик. Ошол эле мүнөздөмө болот. Илим алыш керек, мындай материалдык жакты кичине экинчи планга коюп, анан биринчи руханий дүйнөгө көңүл буруп, тынчтыкта көп болуп, мисалы, намаз, медитация, деги эле психологиялык илимдерден илим алса жакшы болот. 8 саны бул достижение, күч, кубат, байлык дегенди билдирет. Биз мисалы 1 санынан бери кайсыл бир ишти аркалап аракет кылып келебиз, ошонун жыйынтыгы 8 саны чыккан адамдардын баягы 8 саны ошолордун жыйынтыгы болуп эсептелет. Ошол себептен бул достижение, ийгилик дегенди билдирет. Ал эми 9 саны чыкса, бул завершение, жыйынтыктоо. Мисалы, адам бир уборкага бир салыштырсак болот да, кереги жок нерселерден арылып, карыстардан кутулуп, эски буюмдардан арылып, мисалы, бир ушундай эски нерсени жыйынтыктоосу керек. Анан 9дан кийин кайра биринчи цикл болот. Бул ушундай уланып кете берет. Жакшы. 9дан кийин 10 болсо 1 болуп калат, 10 болсо 1 болуп калат. Ошентип уланып кете берет. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына баягы кеңештерди эстеп калдыңыздар болуш керек. Сиздерге кошуунун жолун дагы бир жолу айтып коелу. Ушул келаткан жылдын өзүнүн туулган күнү 2023кө өзүңүздүн туулган күнүңүздү жана айыңызды кошушуңуз керек. Туура. Эң сонун. Ал эми 2023кө кайрылып келе турган болсок, мисалы 2023 2-0-2-3 болот атпайбы? Ошондо 0 эсептелип калабы же эсептелбейби? Бул жерде таасир барбы? 0-ду кошуп кете берсек болот, бирок жыйынтыгында баары бир 2-3-түн гана таасири болуп калат. Жыйынтыгы болот да, 7 саны чыгат. Баарын кошкондо 7 саны. Бул Кыргызда дагы 7 санына көп көңүл бурушкан, сыйкырдуу, мисалы, табышмактуу деп, 7-нин 1 кыдыр деп, мисалы. Негизи эле 2023 ушундай бир табышмактуу окуяларга дагы бай болушу мүмкүн. Эң башкысы ошол жүрөктөрдү кубанткан, жакшы бир жаңылыкты чакырган жылдардан болсо экен. Азыркы учурда өзүнүн ошол санын аныктап, ага жараша иштерин пландап калган биздин жарандарыбыздын саны кандай? Мындай кызыгып жүргөндөр барбы? Салыштырмалуу менин байкашым боюнча суроо талап азыр өсүү жолунда да. Анткени интернет деген бар, элдер ар кандай жаңылыктарды угуп, мындай көңүл буруп келатат да. Салыштырмалуу, мисалы, мурдакы жылдарга караганда азыр кайрылуулар көп. Көбүнчөсү эми ар кандай болот, балдарынын мисалы кесип тандоосунда көп кайрылгандар болот. Кайсыл кесипти тандайбыз? Санга жараша деп,
Андан жакшы. Ооба, ыраазычылык билдирели сизге маалыматыңыз үчүн. Буюрса сиз айткандай 2023 жыл илимге, билимге, агартуучулукка талпынган жыл болсун. Илимдүү жаштар арбын болсун, келечекте өлкөнү алга сүйлөй турган деген тилекти айталы. Бүгүн бизде мейманда санчы Акбар Санчароо болду. Рахмат. Жакшы кеңештер эске алыңыздар, жакшы жагынан кабыл алыңыздар.